Assalamu alaikum, kadırman görüşçüler, Kavarçı 24 kanalının katılımcıları. 16 April 2021 yıl, Jalabat oblası Suzak rayonuna karşı Taygaray failine geldik. Bu yerde sizlere görüşmek için ушул тор ат бар экен, ушундан sizlere malumat verip görüşürüz. Andıktan biz menen çok olup turuğunuzlar, kanalda jaңы болгондор kanala katılınızlar, like basınızlar, sunuştardı, komentariye yazsanızlar bolot. Алгач аттан жакшылап танышалы, мүнөзөмөлөрүн айтайлы. Булат, өзүңүздүн мына жаштайынан баккан атыңызбы же бүштүсүндө алганбыз? Бүштүсүндө алгансыз, э? Азыр 3 асы. Түү кайсыл жактан келген экен? Жактан алгансыз. Түү бул базардан алынган ат. Базардан эле алгансыз, э? Бүштү. Бирөөлөр аркылуу ошо айылдан эле алган мен да. Мен өзү улакка жакшы кирген чыкканы улагы бар, жакшы. Азыркы тапта улакка чабылды, э, быйыл кышында. Кышы менен улакка чабылды. Чабганда суусу бар. Анан муну кече 10-унда Канжагага улакка барып келди. 210 миңге сураган жеринен ушу бала кошо барды. 210 миңге берилген жок. Мен өзүм демем дитим 250 миң деп турам. 250 миң деп турасыз. Эгер жакшы кардар келе турган болсо, сүйлөшүүлөр болот экен. 210 миңге бербедиңиз. 210 миңге бербедим. Демек ошонун үстүнөн сураса, вот ошондой сүйлөшсө болгудай экен, э? Жакшы, өтө сонун. Урматтуу көрүүчүлөр, улакта таамай жүргөн аттардын бири экен. Андыктан силерге жакын болсо мына ушул атты дагы көрсөңүздөр болот. Негизи парада кандай болду экен? Парадасы өз үстүндө кыргыз жылкыларына окшойт. Кыргыз жылкылары базардан алынган да бул. Мунун бирөөнүн паланчанын атынын баласы деш кыйын, бул ачыгын айтыш керек турат. Эми быйылкы улактарда чабылган болсо таштаган сорундар, байгелери барбы? Сорундары эмнелерге таштады? Дагы бир палван бар эле, ошол палван бала бир кой алып келди, анан килем килем, анан мынат килем. Негизи баягы мен эки балам, мына бирөөсү ушул Укан болот, акам баласы, бирөөсү өзүм болом. Мага окшоп андай эле улакты жарып төбөрбөгөн бала. Анан ат таамай жетет, үстү жетпейт. Анан чоң палвандар алып мине турган болсо, ушул сорундарга таштап эме кылып атышат. Жакшы. Бою канча чыгып калат экен? Боюн 1.65 дедиби же 1.70 эмес болуш керек, э? 1.70ке барбай калат. 1.65 деди окшойт ушундай. 1.65 тегереги болсо ошого болот. Мына сиздерге көз чене менен айтып атабыз. Эми караганга, бакканга кандай экен? Эки ат бар да менде, экөө батышпай атат. Азыр нарандык чоң ат бар. Экөө акурларды талкалап болбой атат. Анан бунусун сатайын деп чечтиң? Бунусун сатайын, анысын дагы алгам да, кышта алгам. Аны алып калып анан муну сатайын деген. Бир кол кармалат. Үйүрү кандай болду экен? Үйүрү бар. Үйүргө кошуп көрдүңүз? Үйүргө коюлуп балдары бар. Канча бээде жүрдү? Канча бээсин билбейм, өзүм кудама алып кетип ошол койгон. Бирок немеге тептирип алып, казасын тептирип алып анан августта алып келгенмин. Ошол боюнча мына 3 жылдан бери үйүргө коюлду элек. Мындан 3 жыл мурун коюлуп. Демек үйүргө улакка издегендер болсо мына ушул атты көрсө болот экен, э? Ооба. Уят кылбайт аты? Эч кандай немеси жок. Кирген чыкканында бул айылдыктар баары билишет. Эми улакты чапкан агабыздын өзүнөн сурайлычы, топко киргендери кандай болду? Чыккандары, топто тургандары ортодо. Жакшы. Жакшы эле, мындай ортодо кысылып, анан мындайлары жокпу? Мен кол баягы чоң улакка чапкан элем, мындай эле майда чүйдө. Теке улактарга чалып жүрөсүз, э? Анан чоң улакка менин эмем жетпейт. Эгер улакка деп ала турган киши болсо, уят кылбайбат. Жок, уят кылбайт, э? Мына ушундай экен, урматтуу көрүүчүлөр. Чаап көрүштү, улакта сындап дагы көрүшүптүр атты, баасын дагы чечип коюптур. Андыктан эгер сиздерге жаккан болсо мына ушул атты дагы көрүңүздөр. Мен силерге эми бир жакындан жакшылап көрсөтүп коеюн. Туяктары таза эле көрүнөт. Мындай катуу тебеленип жаракат алган жерлери жокпу? Мына оң жак тыягы. Бирок кандай эле көрүнбөйт, э, мындай. Кандай деле эмес, кичине эле. Байпак жеп койду. Бир аз байпак жеген жери бар экен. Защитник такканда бир аз жеген экен. Мындай сорулардан дагы көрсөңүздөр болот. Бирок ат жаныбар жоош экен, э? Бир эки басырасыз, э, мындай. Бул жака мындай бастырып, бир аз акырын бастырып койсоңуз, баскандарынан көрөлү, анан бир эки кой берели дагы. Камчынын кереги жок. Камчынын кереги жок. Бирок мындай баскандарында билинип атат, курчтугунан, аттын уч каяктыгынан белги берип турат десек дагы болот, көрүп атасыздар. Сол жамбашында эм деген белгиси дагы бар экен, э? Ооба. Табро басылган экен. Баскандары өтө сонун. Башты көтөрүп жакшы кетет экен. Өтө сулуу жылкы бирок.
Эми көп кой бербейбиз, көп чуркатпайбыз, 1-2 кой берели, чуркагандарын көрөлү. Ордунан жылгандарын көрүп атасыздар. Ат деген ошондой болот. Карабайырдын жакшылары ушулда. Койордагы. Чын таза карабайырдын аттар ошолор болот. Жакшы, жакшы. Өтө сонун. Это сон болот. Чуркагандардын да сөз жок. Ооз кандай экен? Катуу эмеспи мындай? Элпегилеби? Бир аз бар экен, э? Бирок, улак жалга тийгенде көп аттарга жеткиргидей эмес го дейм. Күлүктүгүндө сөз жок. Андыктан, урматтуу көрүүчүлөр, мен ойлоймун, мындай аттарды эч кандай колдон чыгарып болбойт. Андыктан атты келип, өзүңүздөр дагы көрүп чаап алсаңыздар болот. Жана ошондой эле силерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк автоунаалар болсо, биздин экрандан номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн Хабарчы 24 каналы ар дайым кызматта. Биз менен ар дайым чогултуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз.